Эми бул баардыгыбыз үчүн чоң майрам, бул жеңиш. Бул майрам оңой менен келген эмес. Канча деген адамдын өмүрү, канча деген тагдырлар талкаланып, канча деген адам жоготуусу менен келген майрам, жеңиш. Бул эми баягы мындан ары бир тынчтыктын, жакшылыктын, берекенин, ийгиликтин майрамы болуп калсын деген тилек менен бүгүн ушул кошулуп чыгып отурабыз. Кече мына өчпөс оттун атайын алып келип, кечээ күнү ушул Ош жергесинде өчпөс отту жагып, аземи дагы болду. Ошол өчпөс от ушу касиеттүү, берекелүү, ордолуу Ош жергеси үчүн, жалпы кыргыз эли үчүн бир жакшылыктын оту болуп, жеңиштин, майрамдын оту болсун деп кечээ ошо ардагерибиз дагы айтты, баягы Ош жергеси үчүн ысырык болуп калсын деп. Ушул жакшы күн үчүн чыктык, буюрса.